массалык маалымат каражаттарына жана сот тармактарга берген маалыматтары боюнча эртең менен жумушка кетчү убакта так электр энергиясы керек болуп аткан учурда өчүрүлөт. Анан так ошол жумуштан келген учур, эл орунга отурган учур, тамактануу учурунда өчүрүлүп атат да. Сиздердин маселеңер мындай болуп атат да, чыңалуу учурлары да ошол убакка туура келип атат да, туурабы? Анан кандай бул маселени кантип чечсе болот? Биз эми бул мындай болуп аткан негизги бир себеби, мына өзүңүз эле кайра эле жооп сурооңузга жооп берип кеттиңиз. Биздин именно керектөрүн өсүп аткан маалы ушул эртең мененки саат 7'den 9'a çeyin, geçki saat 6'dan 9'a çeyin bolup atat da, именно керектөөлөрү ушул маалда ашыкча керектөөлөр болуп атат. Ошон үчүн биз деген жабдууларыбызды сактап калуу максатында мындай иш-чараны жүргүзбөсөк, мындан дары жаман болуп кетиши мүмкүн да жабдуулар үчүн. Биз жабдууларды сактап калышыбыз керек да. Бизде түшүнүк бар, ошол час пик деген. Себеби бул боюнча айтканда, биз баягы элге биринчи электр энергиясын берердин алдында ар бир абонент менен бизде техникалык шарттар түзүлөт да. Ал эми техникалык шарттарда бир конкреттүү түрдө бир пунктта жазылат. Эгерде ушундай час пик маалында кечки жана эртең мененки час пик маалында электр энергиясын ашыкча пайдалануу боло турган болсо, ар бир абонент өзү ошол электр энергияны көзөмөлдөгө тийиш деген бир пунктубуз бар. Бул техникалык шартта, контракттарда ошол жазылат. Биз деген как энергетик катары алдын ала билебиз да, бир сутканын айтып аткандай эле эртең мененки саат 7'den как раз 9'ga чейин, кечки маалы ушул 6'dan 9'ga чейинки маалдарда керектөө өскөндүгүнө байланыштуу ошол маалды өчүрүүгө туура келет биздики дагы.